Кубатбек Жусупалиев. Автобус. Аңгеме. Билбейм дейт, башка сураган жокмун, жөн койдум. Бул ой башыма качан келгенин билбейм дейт. Көз айнегин кармалап коет. Кээде күн чыккандан күн батканча китеп окуйм, көнүп калдым. Бирок көзүм бузуп алдым дейт. Китептен көзү чарчаганда кирген чыккан адамдарга караарын, кирген чыккан адамдарга караганда чарчаган көзү эс алаарын айтат. Көзүм тез чарчайт дейт. Кайра көзүмү ачып терезеге карайм, алар мага карашат. Баарын тааныйм, бирин койбой тааныйм дейт. Кимдерди дейм? Дарактарды дейт. Кээде күн чыккандан күн батканча дарактарды карайм. Дарактарды караганда көзүм талбайт, чарчабайт. Анан дарактарды карап отуруп алып нан жейм. Дарактарды караганда дайыма нан жегим келет. Ушуга көнүп калдым. Суусаганда сок ичип алам. Кургак нан кишини суусатат дейт. Кандай сок ичесиң дейм. Томат. Томат дейт. Томат индейстердин сөзү экен. Томат дейт. Кулагыма кылычтай угулду. Автобуста дегени да кулагыма кылычтай угулганын ойлойм. Кээде жарымы жарык, жарымы караңгы көчөлөрдү карайм. Эртең менен күн дарактардын учуна тиет. Анан бара бара ылдыйлайт. Тамдардын көлөкөсү көчөлөрдүн жарымына түшөт, а жарымы жарык, дарактардын жарымы караңгы, жарымы жарык карап кете бересиң. Кете бересиң. Көчө жарык, сен да жарык, көчө караңгы, мен да караңгы дейт. Ишенесиңби дейт. Эмнеге дейт. Мен сени дайыма дарактардын арасынан көрөм. Кыйкырайын дейсиң, бирок кишилерден уяласың. Эмне кылып жүрөсүң? А сен эмне кылып жүрөсүң дейм. Мен ошону кылып жүрөм дейм. Жарылып кеттим. Ага жиним келди. Өзүмө жиним келди. «При аварии разбить стекло молотком» деген жазууга карадым. Балгасы жок, уурдап кетишти да, орду бош турат. Экөөбүз ушул жазуунун түбүндө турдук. Икаруска кубулдаган, шуулдаган жаш жигиттердин бир тобу кирди. Алар киргенде автобустун ичи гүлдөй түштү. «А где молоток?» деди бири. «Украли собаки», деди экинчиси. «А я знаю, где он», деди үчүнчүсү. «Где?» деп баары кыйкырышты. «Он лежит в самом почетном, самом надежном месте». «Где?» Баары ага карашты. Биз да карап калдык. «В гербе». Алар кайра эле куулдаган, шуулдаган бойдон түшүп кетишти. Икарустун ичи бош калды. Жетимсирей түштү. Экөөбүз жазуунун түбүндө калдык. Азыр сени биринчи жолу кантип көргөнүмдү эстедим. Жатакана сурап деканатка кирсем, сен турасың. Сен да жатакана сурап барыпсың. Шымың кыска экен. Көйнөгүң чыгып калыптыр. Трусигиң көрүнүп жүрүптүр. Трусигиң капкара экен. Чоймосу жыртык экен. «Эй, көйнөгүңдү шымданып ал. Трусигиң көрүнүп жүрөт», дедим. Эсиңдеби? Менин «Эй, көйнөгүңдү шымданып ал. Трусигиң көрүнүп жүрөт» дегеним эсиңдеби? А менин эсимде дейт. С дагы эстеп кирди. Мен эстегенди жаман көрөм дейт. Чын эле жаман көрөм. А трусиги менен чоймосун бүрүштүргөндө агарган шурлар бар бекен дейт. Теги каткырып туруп анан бар экен, көргөм. Муну айтсам капа болобу деп айткан эмесмин. Азыр да айткан жокмун дейт. Жыргап күлүп коет. Көптөн бери күлгөн эмес окшойт. Ошол кара трусигимди бир күнү университеттин алдында бактын ичине алып барып өрттөп ийдим. Аябай чатырап күйдү. Анан бир жылга чейин трусиги жок жүрдүм. Бир жылдан кийин дагы бир кара трусы сатып алдым дедим. Карасаң, мына бала бакча менен тиги үйдүн ортосунда кичинекей стадион турбайбы? Азыр балдар топ тээп жүрүшөт. А эртең эртең менен дайыма каргалар басып жүрүшөт. Ичи жык каргалар басып жүрүшкөн болот. Эмне терип жешет билбейм. Балдардын чөнтөктөрүнө бир нерсе түшөт окшойт. А балдар чөнтөгүнө эмнелерди гана салып жешпейт. Балдар чөнтөгүнө дүнүйөнүн баарын салышат. Сол жагыңды кара. Мен бу жерде учетто турам, айттым беле? Ошол жерде учетто турам. Темир жол. Эсиңдеби? Мурун ушул жерде чоң күзгү бар эле. Тогуз жолдун томунда чоң, чоң күзгү бар эле. Күзгүнү эмнеге коюшкан? Сен билбейсиңби? Мен да билбейм. Жолдон өткөндөрдүн баары көрүнчү. Адам өтсө адам, кой өтсө кой, уй өтсө уй, машине өтсө машине, тоок өтсө тоок, араба өтсө араба, чымчык өтсө чымчык, карга өтсө карга, булут өтсө булут, кар жааса кар, жамгыр жааса жамгыр, самолет өтсө самолет, баары көрүнчү. Мен өзүмү да көргөм. Сен да көргөндүрсүң. Ошол жерде кыйлага дейре бир эшектей зор иттин өлүгү жатканын. Көпкө жатты. Бир күнү өтүп баратсам, күнүгө карап өтчүмүн. Иттин жанында эки үч кузгун жору жүрүшөт. Кишилер карап турушат, асманга карап карап коюшат. Мен да асманга карайын дейм, карай албайм. Эмнени карашат дейм, автобустан асман көрүнбөйт. Анан түшөйүн дедим. Өзү автобустан түшкөндү жаман көрөм, таптакыр түшпөйм. Мени шопурлардын баары таанышат, жакшы көрүшөт, үйлөрүнөн тамак да алып келип беришет. Жерге түшкөндү жаман көргөнүмдү билишет. Бирок ошондо түштүм. Эмнеге асманды карашат дейм. Мен да түштүм. Асманды караган эле түштүм, болбосо түшпөйт элем. Жерге түшсөм, башым айлан көчөк болуп кетет. Карасам, асмандын чоло жери жок, чоло жери жок. Асмандын бетин беришпейт. Кузгун, таскара жорулар тегеренип айланып жүрүшөт. Анан күзгүнүн жанына басып бардым. Чоң күзгүнүн ичи үйдүн ичиндей капкараңгы экен. Мен турам, менин артымда түн, капкараңгы. Менин артымда жол бар. Жолдун аркы четинде иттин өлүгү, кузгундар, жорулар басып жүрүшөт. А күзгүдө караңгы менен мен, түн менен мен. Асман, жол, ит, кузгундар көрүнүшпөйт. Мен жөн эле тургам, башым айланып турам. Жерге түшкөндө башым айланып кетет. А күзгүнүн ичинде кыйшайып күлүп турам. Жинди болуп баратам деп ойлодум. Кыйшайып күлүп карап турам. Жинди болуп баратам деп ойлодум. Ошондо асман болбосо, жинди болуп кетет элем. Асманды карап жаным суу калды. Асманда болсо кузгундардан, таскаралардан, жорулардан мага жол жок эле. Асмандын бетин беришпейт. Сен көрбөй калдың окшойт, жем издеп чыгышкан окшойт. А мен болсо килейген күзгүдөн чоң жол, ит, иттин жанында майпаңдап басып жүрүшкөн эки үч кузгун, жолдун боюндагы көкмөк чөп өскөн төш. Кышында жаш балдар төштүн боорунан жылгаяк тебишет, жазында көк чөп менен ылдый куланышат. Сыягы иттин өлүгүн жалгыз аяк жол, темир тосмо бар. Жалгыз аяк жолдун боюндагы кырка дарактар, дарактардын арасынан кызыл кыштан салынган үйдүн дубалы көрүнөт. Асман көрүнөт деп ойлоп турмун. Асманга карап жаным суу калды. Жем издеп чыгышкан окшойт. Билесиңби, жорулар кызыл китепке жазылып калышты. Баягы эчки, теке, кайберендер жок. Тоо талаада арам өлгөн мал жок. Ар биринин артынан бирден койчусу бар. Жем издеп чыгышкан окшойт. Кара, сен баягы мас болуп келатып сүзүп алган дуп көрдүңбү? Турат. Тротуардын ортосунда күпүйүп дали турат. Ары бери өткөндө көзүм менен учурашып коем. Ошондон кийинби айылдан кат алдым. Катты кантип аласың дептирмин. Фрунзе шаары, Икарус, номер 3 с болду. Мага катың келет. Менин адресимди сенден башканын баары билишет. Токтогулдан кат алдым. Биздин айыл Бакма көлдүн алдында калмай болуп атат. Баарыбыз көчүп атабыз. Бейиттегилер да көчүп атышат. Келип энеңди көчүрүп кой деп жазышыптыр. Энемин өлгөнүнө 5 жыл болгон. 5 жылдан бери бара элек элем. Самолетко түшүп, Токтогулга бардым. Анан айылды көздөй жөнөдүм. Бала кезде баскан, ата бабам баскан жолду бир басып келейин дедим. Анан буттарым да жол тартып туруп алды. Кичине басып эле чарчайм, суусайм, отурам, дем алам, суу ичем, жылуу таштарды кармалайм. Күндүн нурун соруп алышыптыр. Кайра басам, басканды унутуп калыптырмын. Жолдун ортосунда түн басып калды. Түн кирип келди. Жайдын күнү, түн кыска. Мен уктабайм, бессонница. Сенчи, түнү жакшы уктабайсыңбы? Түн жолдо түш көргөндөй эле өтүп кетти. Түш көргөндөй болдум. Таң атканда жеттим. Самолеттон түшүп алып, күндү кубалап, түндү кубалап, таңды кубалап отуруп жеттим. Түз эле бейитке бардым. Самолеттон түшкөндө эле оюм ушундай эле. Бейиттин башында Марал кемпир отурат. «Келдиңби?» — дейт. «Келдим», — дедим. «Сени 5 жылдан бери күтүп отурам», — дейт. Марал кемпир апамдын сөөгүн жууган. Өзүң билесиң, сөөк жууган киши бир сыйра кийимин алат. Колуна апамдын шалы жүн жоолугун кармап алыптыр. Тааныдым. «Жоолугу эски экен», — дейт. «Албайм», — дейт. Марал кемпир апамдын эски жоолугун мага карматып койду, кетип калды. Мен жалгыз калдым. Анан апамдын мүрзөсүн таппай койдум же белгилеп койбоптурмун, билбейм. Жерге батпайсың, көчөгө батпайсың. Эч кимге көрүнбөй, угулбай, бирок баарын көрүп, угуп жашай турган жер эле ушул жер экен. Асманга батпайсың. Бул ой башыма качан, кантип келгенин билбейм. Во всяком случае, это была самая счастливая мысль, которая когда-либо приходила мне в голову. Үйдөн кетип калдым. Бир жолу кеттим. Анан автобуска түшкөнүмдө дагы бир ой келди. Үйгө, ишиме, кызыма, аялыма, үйдө калышкан китептериме байланышкан, көкүрөгүмдө доңуз октой кадалган ойлорум шамалга учкан кагаздай кетишти. Это была замечательная мысль. Я никогда не расстаюсь с ней, всегда ношу с собой. Томолок ЗИС деген автобуска түштүм. Анда икарустар жок эле, келе элек эле. Арткы эшигинен кирдим. Арткы эшигинен кире бериште бийик эки орун бар. Башка орундардан бийик. Тактыда отургандай карап отурасың. Эки орундун биринде 8-9 жашар бала отуруптур. Жалгыз отуруптур. Мен жанына барып отурдум. Шопурдун кабинасы жактан бир музыка чыгат. Кирип келатканын эле уккам. Музыка кулагыма, жаныма тааныш. Көрсө, ошол түнү түшүмдө уккан, көргөн музыка экен. Канаты бардай музыка. Кимдики экенин билбейм. 8-9 жашар орус бала экөөбүз отурдук. Хорошо было сидеть рядом с мальчиком. Мы сидели, как птица с птенчиком, среди шума, грохота, стона металла, крика, музыки, которую я слышал, и сосредоточенные, но готовые всякий миг улететь. И вдруг пришла эта мысль. К празднику, к празднику, к празднику, иду к празднику. Так ликовала, кричала моя душа на мчащемся автобусе. Мен ушул жерден баштап сынын сөздөрүн тыңшаганым жок. Менин ырыс жок башыма бир ой келди. Капысынан келди. Оюма кубанып кеттим. Ошол жөнүндө өзүмчө күдүңдөп ойлоно баштадым. Сынын тарыхын аңгеме кылып жазайын деген ой келди. Былтыр көчөлөрдү кыдырып жүрүп, илгерки фабриканын, заводдун кыйкыргандай үндү угуп калдым. Жер солкулдап кетти. Жер кыйкыргандай солкулдап кетти. Бир артымы карайм, бир алдымы карайм, бир асманды карайм, бир туура жагымы карайм. Силер да уксаңар керек. Кийин билсем, менин аялым кухняда отуруп да угуптур. Анан басып барып көрдүм. Өлүк экен. Таксист окшойт. Өлүктүн артынан ээрчиген жөө адам жок. Бүт эле машиналар, уч кыйрына көз жетпейт. Автобусу бар, таксилер, жүк ташыган машиналар, жигулилер, мотоциклдер, шаардын тең эле автобустарда, таксилерде камалып жүрүшөт. Бир гана троллейбустар жок. Бирок алар да өтүп баратып кошулуп коюшат. Бир кишидей бир убактагы сигналдарын озоңдотуп басып калышат. Жер кыйкыргандай солкулдайт. Өлүктү ээрчиген музыканттар жок. Мен тыңшап кала бердим. Баягы бир турган ордумдан жылганым жок. Тыңшап турдум. Акыры бейитке жетишти окшойт. Акыркы жолу коштошкондору кичине осолураак угулуп калды. Чарчаштыбы же адашып кетиштиби, же адаштыбы, же үзүп алыштыбы, бир кишидей болбой сигналдары аркы терки, бири кийин бири мурун чыкты. Мындай иште ар кандай нерсе болушу мүмкүн да. Мүмкүн, мүмкүн, мүмкүн. Сынын тарыхы ушинтип бүтөт. Аягында С өлөт. Аңгеме ушинтип бүтөт деп ойлодум. Менин шопурлардын баары таанышат, жакшы көрүшөт деп атпайбы. Таптым. Анан комедия дегенин кулагым салып, кайра сөзүн тыңшадым. «Эмне комедия?» дедим. «Комедия» дейт. «Ким?» дейм. С көз айнегин кармалаганда «Аялым» дейт. «Кечээ кокусунан аялым экөөбүз ушул жерден жолугуп калдык» дейт. «Ии» дейм. Анан аялым сага окшоп менден сурап калды. «Мен автобуста дедим» дейт. «Айтсаң эмне?» деди. «Комедия» деди. Анан автобустан түшүп кетип калды. Мени караган да жок. Мен ойлонуп кала бердим дейт. «Эмнени ойлондуң?» дейм. «Көзүм көр, кулагым дүлөй, жүрөгүм караңгы экенин ойлодум» дейт. Бирок менин жаза турган аңгемеме булардын кереги жок эле. «Дагы эмнени ойлодуң?» дейм. С ээсинен өлөрчө токмок жеген иттей мага жалдырап карады. «Мен аялымды дагы эле күнү күнкүдөй жакшы көрөрүмдү, өлөрчө жакшы көрөрүмдү ойлодум» дейт. «А это другое дело», дейм ичимен. Анан башыма бир деталь келет. Укмуш. Баягы мен турган ордуман кадап койгондой жылбай, өлүктү ээрчиген машиналарды карап, тыңшап турган менин ордумда Сынын аялы өлүктү ээрчиген машиналарды карап тыңшап турат. Аңгемем ушинтип бүтөт. Өлдү, өлдү. Умри, Денис. Сыга карадым. Унчукпай айнектен эшикти карап туруптур. Бая мен сени биринчи жерден көргөндө, сенин айнектен эмнени карап келатканыңды билем, дейт. Билдиңби же билесиңби, дейм. Билем, дейт. Менин тезирээк кетким келди. А мен сени контролер экен деп коркуп кеттим. Эмнени карап келаттым, дейм. Тоолорду, дейт. Мен С менен кош айтышып, Икарустан түшүп кеттим. С баягы «При аварии разбить стекло молотком» деген жазуунун түбүндө турган бойдон калды. Чыгарманын аягы. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз.